Ассаламу алейкум, туугандар, ассаламу алейкум, жалпы жамаат, урматтуу биздин катталуучулар, Так Маалымат каналыбыздын көрүүчүлөрү. Бүгүн буюрса, мынакей, 9-февраль 2025-жыл, аптанын бүгүн дем алыш күнү, сааттын жебеси 13:38. Бүгүнкү дем алыш күнүндөгү ноокаттагы валюта курс баалары кандай, адаттагыдай мен сиздерге тааныштырамын. Анан дагы, туугандар, мынакей, бүгүн дем алыш күнү, базар күнү, мал базар. Бул мал базарларды биздин Аалам Кабар деген YouTube баракчабыздан дагы көрсөңүздөр болот. Ошол жака өтүп, буюрса, биздин мына ушул ноокаттагы мал базарлардагы көрүп турасыздар. Анан эми мен бүгүнкү курстар кандай, ошону тааныштырайын. Бүгүн Доскредо банк менен Капитал банк иштейт. Эки банкты эске аласыздар, эгерде акча алып же болбосо рубльды долларды алмаштырам десеңиздер. Мынакей, рубльды караңыздар: Доскредо банктан 0,89 тыйын, доллар 87 сом 30 тыйын, евро 90 болуп калыптыр, 0,89. Туугандар, бул жакшы жаңылык, лайктан басыңыздар, туугандар. Себеп дегенде, ошол сиздерден бизге колдоо болот. Андыктан таш, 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 лайкты басып туруңуздар. Акча алмаштыруучу жер, валютчиктер. Биякта дагы рубль 0,89 тыйын, 89 тыйын, доллар 87 сом 30, 40 тыйын экен. Биякта 40 тыйын экен мына. Так, бүгүнкү курстар мына ушундай болду, туугандар. Каналга катталып коюңуздар, подписаться кнопкасын басыңыздар, биз менен бирге болуп туруңуздар.